Саламатсыздар достор. Мол Манас проспектисиндеги эстакадный мосттун ылдыы. Ошол жерде, мол жерде пантус бар. Майыптар үчүн пантус бар. Кармагычтар, түрөштөр жок. Бирок бул пантус мындайдан түшүп келет үстүдөн. Түндүктү карай. Анан минтип жол менен кетет. Кетип атабыз. Бияка бурулуштар жок, эч нерсе. Кетип атабыз. Бул өтө таң калыштуу, азыр сиздерге сюрприз болот. Бул майыптар үчүн салынган. Анан мына баратабыз. Анан келип туруп мынакы. Мына. Мынакы. Бул майыптар үчүн жазылыптыр. Мына бул тарабында жок. Мынакы. Бул ойлоп жатам да. Бул биздин мамлекетте кандай майып адам бул тараптан түшүп келет. Коляска менен түшүп келип, бир жерден өзү чыгып басып кетеби үстү жакты көздөй. Мынакы, бир жер тепкич. Бир адамдын буту болот, как раз мына менин размерим экен мынакы. 42-нчи размер. Мына ушуну карап койсоңуздар. Манас проспектисинен түндүктү карай кеткенде эстакадный мосттун ылдыы.